Сурамжылоого качкандардын алдын ала пилоттук сурамжылоо боюнча жыйынтыгы 70%га жакын ошо сот катышуучулары ишенерин билдирди. Сиз кандай кабыл алдыңыз? Чындыгында эле ушундай өзүңүз ишендиңизби? Коомдо отургандай эми мен кандай кабыл алмак элем? Мен абдан сүйүндүм. Бирок эгер мындай серьезно айтсам, бул деген биринчи гана кадамдар. Буга чейин билесиздер, сот системага, сотторго ишеним төмөн деп айтылып келген коомдо. Бирок мен айтып келгем, мындай жөнөкөй арифметикага боюнча дагы алсак, мындай жадимиш 80% ишенбейт дегенге ден алысмын андай болушу мүмкүн эмес деп, себеби ишке эки тарап катышат. Анан кийин эгер алсак мындай бир тарап утулган болсо дагы, демек 50% да, 50%. Мына 100 иш каралып атса, демек 50 иш боюнча утулат. Демек 50 бул деген мыйзамдуу туура деп туруп ишенет. Демек 50% болуш керек деп. Бирок кайсыл источниктерден, кайсы булактардан мындай маалыматты жүрүп атканыны бизге айтылып келген эмес. Анан ошондуктан биздин демилге менен, жогорку соттун демилгеси менен гана биз соттук процесске реалдуу катышкан тараптардан сурамжылоо өткөрөйлү деген ойго келдик. Анан биздин эл аралык өнөктөштөр дагы бизди мейли колдоп беребиз деди. Ошондуктан жана жумушчу топ да түзүлгөн. Ал жумушчу топко бүгүн айтып кетишти, жалаң эле соттор эмес, эме коомдун өкүлдөрү дагы, андан тышкары кесипкөйлөр, адистер бул деген социологтор катышып, анан анкетаны иштеп чыгышкан. Пилоттук проектте биз деген 5 сотто Бишкекте жүргүзүлдү. И натыйжасын дагы мен бүгүн суроо бердим, ай бул жыйынтыгын ким чыгарды депчи. Соттор чыгарган жок ал жыйынтыгы. Анан жооп алдык, бул деген адистер жана социологтор жыйынтыгын чыгарып атат. Жыйынтыгын чыгарып жана эме ишенесиңби же разысыңбы, нааразы дегенде бири неме кийин анан эмне үчүн деген дагы бизден атайын жанагы под темага жанагы подкомпонент кылып бөлүнгөн экен. Муну дагы мен бүгүн билип отурам. Ошону немесе ары кандай себептер чыгып атты, эмне себептер? Мүмкүн жанагы жүрүм туруму жана этикалык норманы сактабагандыгы дегенде кандайдыр пайыз чыккан экен. Анан убагында баштабаганы, убагында соттук актыларды берген жок. Анан эгер мыйзамсыз чечим чыкты десе эмне себептен деген, эми бир топ маселелер бар экен. Аны өзү сурамжылоону жүргүзгөн адистер гана мындай так айтып бере алат. Бирок бул биринчи гана кадамдары. Мындан кийин муну анкетаны айтып кетишти, кошумчалаш керек деп. Кээ бир эме суроолор камтыбай калган. Кээ бир керектүү суроолор камтыбай калган анкета, демек аны киргизиш керек. Айрым суроолор болсо ашыкча тиги көрсөтүлгөн, аларды алып салыш керек деп атат. Эгер ушул анкетаны кайра толуктоп анын үстүндө иштеп чыккандан кийин жалпы республикада соттордо ошо соттук процесске катышкандарга бул деген ушул изилдөө жүрөт. Анын жыйынтыгы кандай болот мен айта албайм. Бирок жыйынтыгы кандай болбосо дагы мунун мындай жакшы жактары эмнеде деп мен ойлойм, жеке өзүмдүн пикирим. Ал жерде биздин алсыз анан жактарыбыз дагы көрүнүп атат, обратная связь чыгып атат. Демек анын үстүндө биз иштешибиз керек. Бул иш чара сиздин жогорку сотунун төрайымдык мөөнөтүңүздөгү акыркы иш чаралардын бири болуп атат. Анан жыйынтык чыгаруучу да иш чара болчу. Өзүңүз ошол 3 жылдык мөөнөттөгү ишмердигиңиздиге канааттандыңызбы? Анан кандай баалап жатасыз?
Негизинен туура айттыңыз, жана биздин өнөктөш Фред да белгилеп кетти. Мына 23 сентябрда биздин жалаң эле менин эмес, төрөганын жардамчыларын дагы мөөнөтү бүтүп атат. 3 жылдык биздин мыйзамда көрсөтүлгөн мөөнөтүбүз бүтүп атат. Демек ушул жуманын аягында кайра шайлоо болот. Ал деген жогорку соттун судьяларынын арасында гана шайланып, кандидатура көрсөтүлө турган. Ал эми иш боюнча, жүргүзүлгөн иш боюнча бул биз өлкөдө жүрүп жаткан соттук реформанын алкагында, буга чейин да мен айтып келген, биз деген өзүбүздүн негизги сот тутумунун өнүктүрүү багытын аныктаганбыз. Аныктап алып, ошонун үстүндө иш алып бардык. Жалаң эле төрөганын эмес, бул жалпы команданын иши, коюлган максатты, багыттарды туура кабыл алып, ошонун үстүндө биз иштедик. Анан кийин эми мен жаман деп айта албайм, колдон келишинче каражат мүмкүнчүлүк беришинче биз ишти бир алып бардык. Айна Шаимовна, сиз башкарган жылдарда сот системасы канчалык деңгээлде көз карандысыз иш алып барды? Себеби дегенде сиздин башкарууңуздагы жылдарда абдан саясий окуялар, саясий процесстер көп болбодубу? Анан тыштан кийлигишүү, президенттик аппараттан телефондук укук деген сыяктуу маселелер болуп келатат. Мына жыйынтыктап жатып, канчалык деңгээлде көз карандысыз иш алып барды? Билесиздерби, баягы телефондук укук деп атат, мен мындай 100% айтат элем, бул деген мындай исключение болгон жок. Себеби бизде мындай билесиздер, внепроцессуальное обращение деп коет да, это процесстен тышкары сотко кайрылууга тыюу салынат. Ал эми соттор негизинен көз карандысыз мыйзам боюнча алар болсо эч кимди укпаш керек. Мен дагы эч ким бир катардагы судья болобу, биринчи соттук инстанцияда, же болбосо ушул соттордун төрагалары болобу, аларга конкреттүү өзүнүн өндүрүшүндө турган ишке мындай чечим кабыл ал же мындай кыл деп көргөзмө берүүгө мыйзамда тыюу салат. Мен дагы айта алам, мен ага киришкен жокмун.